Жүрбөйлү. Урматтуу кыргызстандыктар, мекендештер, бүгүн мына биз жакшы жаңылыкка, жакшы нерсеге күбө болуп отурабыз. Бир жагынан кайгылуу болсо, бир жагынан сүйүнүч болуп, алыста жүргөн Түштүк Кореядагы жаш жигиттер, силерге мына Аманат фондусуна рахмат айтабыз. Өмүрүңөр узун болсун. Ушу Кыргызстанда ушундай кыйналып калган, башына оор күндөр түшкөн жаштарга, карыларга жардам бергениңерге аябай рахмат. Силер дагы эмне тилесеңер, ошо тилегиңерге жеткиле. Ошол ушул Кыргызстандан алыска барып эмгектенген жалпы жаштар, тилеген максатыңарга жеткиле. Биринчиден, ден соолук каалаймын. Рахмат силерге дагы, балдар, рахмат. Үй алып берип отурасыңар, ушул үй насип кылсын. Жолдошуң өтүптүр, ушул жолдошуңдун аркасында, ушул жолдошуңан дагы жакшы, ушул балдардын аркасында ушул жаш, ушул балдардай болуп чоңоюп, ошондой тарбияла, өмүрүң узун болсун. Рахмат, балдар, силерге дагы.